Урматтуу жаш акындар, силердин «Жигер» чыгармачылык бирикмеңердин уюшулуп иштей башташына 10 жыл толуп калыптыр. Мезгил деген зуулдап өтө берет экен. Ушул 10 жыл ичинде силердин чыгармачылыгыңар бийиктеди, өстү, сонун сонун ырларды чыгардыңар, сонун сонун китептериңерди чыгардыңар. Ошондой эле силерге мен өтө ыраазычылыгымды билдирип коеюн деп атам. Себеби Жолон Мамытовдун туулган күндөрүндө, анын мааракелеринде силер дайыма активдүү катышып, акындын ырларын элге жайылтууда, элге жеткирүүдө силердин ролуңар өтө чоң деп эсептеймин. Өркөнүңөр өссүн, сонун сонун чыгармаларды жазгыла. Ошондой эле «Жигердин» арымы арбып, көптөгөн 100 жылдыгын дагы белгилегиле. Аман болгула, ден соолук каалайм.